Мамлекет тилин желип чангандар. Мекенинде менип сүйөң алышпайт. Мээси таза мекенчилдер чыныга мамлекет тилин желип чалышпайт. Эй, Кыргызстандын жери, суулары, абасы кыргыздардын жан канына барабар. Киши тургай мамлекет тилинде сүйлөп турсун тоолор жана талаалар. Адам тургай сүйлөп турсун кыргызча. Ак калпакчан айыл, кыштак, калаалар, бак дарактар, жайма базар, дүкөндөр баары ушунун жан канына барабар. Бакылдашып кыргыз тилде сүйлөшсүн. Бала бакча, мектеп, окуу жайлары, конок үйлөр, жолдор жана көчөлөр, койчу, баары Кыргызстан аймагы. Мекемелер жазып сызсын кыргызча. Мээ чаңдатпай орус элдин тилинде, кыйынсынбай чоочун тилди чулдурап, кыргызча эле сүйлөйлүчү эй үйүңдө. Өбүшкөндөр өбүшкүлө кыргызча, сөгүшсөңөр мейли өзүңдүн тилиңде, түн ичинде жарык тийген чырактай эне тилиң күйөп турсун дилиңде.